Аналитикалық репортаждар, артүрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Обадо мен Мэрим Асаналы. Учурда Кыргызстандан жалпысынан Сирияга согуштук аракеттерге катышып жүрөт деген 400-дөн ашык жарандар бар. Алардын көпчүлүгүн жаштардын түссө 30% кыз келиндер турат. Акыркы 2 жылдан бери күч кызматтарынын, жергиликтүү бийликтердин жүргүзүлгөн түшүндүрүү чараларына карабай эле жаштар кантип чет өлкөдөгү согуштук топко азгырылып жаткандыгын Баткенден Жеңиш Айдаров сураштырган. Өлкө боюнча анын ичинде Баткен облусунан алгачкы жолу Сириядагы согуштук аракеттерге кеткен жарандар 2013 жылдын башында байкала баштаган. Учурда алардын саны 400-дөн ашты. Бул сан так аныкталганы гана. Мындан тышкары Орусияда же башка чет өлкөлөрдө жумуштап жүргөндөр, диний билим ала элем деп кеткендерден дагы болушу ыктымал. Алгач жихад жарыялайбыз деген топторго кошулуу үчүн кеткен жарандарды акчага азгырылды. Же бул жактагы жашоосунан жектелгендер болушу мүмкүн деп айтылып келген. Учурда кетип жаткан жарандарды иликтөөгө алганда, каражатка же бул жактагы турмушунда эч кандай кемчилиги жок эле ушундай кадамдарга барып жаткандар экени көрүнүп турат. 18 жаштагы Ирода, Кызылкая шаарынын тургуну, алда Сирияга жөнөп Туркиядан атайын кызматтардын көмөгү менен үйүнө кайтарылган. Аз убакыт эле сүйүшүп жүрүп, жигитинин көрсөтмөсү менен Сирияга качып жөнөгөн. Билетти болсо, жигити алып берген. Эми минтип өкүнүп олтурат. Ким жактан сүйлөп, ушул жолго. Түнү саат 11:30 звонок кылды. Ошол жака барыш үчүн эмне кылып, паспортумду алган эле ал. Ошол менен саат 11:30 түнү 11:30 чыктым. Машина келди, ичинде Анвар Хамид деген бир балдар бар эле. Ошол менен аэропортко кеттик. Жолго уктап, ушул менен кеттим. Стамбул шаарына жеткенибизде түрк киши бизди кармап, ушул жерден жолдон кайтарып үйүнө алып кетти. Үйдөгүлөрдүн эсенби мелекти жардамдары менен кеткен. Жаш кыздар, балдар, сиздер дагы ушундай жолго кирип калбайсыңыздарды сиздерден суранам. Иродонун үйүндө жок экенин апасы ошол түнү эле байкап калып, таң атпай дароо күч кызматтарына кайрылган. Өз учурунда күч кызматтарына кайрылуусу кызын согуш талаасынан кайтарууга шарт түзгөн экен. Сүйөм, сүйөм деп алдаган бул балачы. Анан сүйөм деп алдап-алдап шуушту кылганда чык деген. Чыкса эле сразу машинага салган. Билбейм, бирдеки ичиргенде бул кусат эди. Карманга чейин кусат эди. Ошко чейин куспай уктап барган. Анан Туркияга 6 саат самолетте үчкөн. Саарга чейин күттүм кызымды. Жок, анан тууган уруктарымды чакырдым. Чакырып паспортумду карасам, паспорттары жок. Анан сразу авиакассага бардык. Барсак бизден билет алган жок эч ким деп айтты. Анан Ошко кетти жээним. Сразу Ошко барса баламдын фамилиясы алып өтүп кеткен экен. Минтип өз балдарынан кабарсыз калып, кийинчерээк эле Сирияда экенин уккан энелер да көп. Зүлфейже кичүү уулун Орусияда иштеп жүрөт деп эле бейкапар күн кечирип жүргөн. 1-2 ай кабарсыз телефон чалбай калып, анан Сирияда экенин кол телефондон кат жазган. Ошол жактан кыздуу болгону да кабарланган. Бирок көп өтпөй уулунун каза болгону тууралуу кабар келген. Зүлфейже сүйлөсө, ыйын уккан киши чыдагыдай эмес. Бир ай өткөн, бир жарым ай өттүмү. Ошо Сирияда деп эшиттим. Хабар жок болду, кийин Сирияда деп эшиттим. Ашым булан дарак болмады, башка телефон ам кылмады, гапырмады ям. Кийин оглум кыз эле болдум деп айтыптан сообщение кылды. Ошо телефон номерге сообщение кылып, өзүмүкүгө кылууду. Курсам болуп яна кайтадан оглум гаплашар экен деп телефон кыла бердим. Ошо номерге кыла бердим, эч ким алганы жок. Бир арматтан гаплашканым жок. Арада яна хайттан кийин бир күн менен эки күн өткөндөн кийин хабар келди, оол үй шахит болду деп. Сириядагы өзүн ислам мамлекети деп атаган террордук топтун катарына азырылгандар арасында жашы 80 чыгып калган Тоң районунун тургуну, жакындары кыздар эле эмес, наресте балдарынан бери жалпысынан 28 кишини ээрчитип кеткени да ачыкталды. Негизинен Сирияда кыргызстандыктардын басымдуу бөлүгү жаштар түзүп турат. Октябрь айында Сириядан туруп, интернеттен орустарды опуз алган видео тасмада бир нече улуттардын өкүлдөрүн катарында.
Кыргызстандык катары үн каткан. Лейлек район Достук айылын 22 жаштагы тургуну Аскарбек Бакыбеков экени айтылган. Аскарбек Достук айылындагы орто мектептен 9-чу класска чейин билим алып, кийин кесиптик лицейден билим алуусун уланткан. Атасы 15 жылдай мурда казы болуп, апасы Буйрахима кесиби боюнча мугалим болуп иштеген. 3-4 жыл мурда бул үй бүлө жан багуу үчүн жумуш издеп Бишкекке кетишкен. Ошондон бери айылдыктар бул үй бүлөнү жакшы биле беришпейт. Аскарбек өзү болсо Бишкектеги медреселердин биринде диний билим алган. Ушул жылдын апрель айында үйүнө айтпай нетпей, Стамбулга кетип, кийинчерээк Иорданиядан университетинде окуп жатам деп кол телефондон кат жөнөткөн. Жанаша жашаган кошунасы Гүлмира Үсенова болсо, Аскарбекти жаштайынан биле эрин, атене көзөмөлүнө сыртта калып азгырылды. Биз да балдарыбызга кооптонуп калдык дейт. Мен билгени боюнча жакшы, апасы мугалим болуп иштейт. Мектепте окуп жүргөндө жакшы эле, кийинчерээк апасы Россияга кеткенден кийин алар дагы Бишкекке кетишти. Ушул медреседе окуйт деди. Арада келди, кайсы жылдары эсимде жок. Жакшы бала эле. Жүрүш-турушу, окугандары аябай жакшы эле. Мен ойлойм, ал бирөөлөрдүн үгүттөөсү боюнча кетип калышат. Билгеним эле ушу көрүп жүргөнүм, коңшу катары бул жакшы бала эле да. Эч кандай жаман иштерге барбаган балдардан эле. Аскарбекти 5-чи класстан баштап 4 жыл класс жетекчиси катары окуткан эжеби болсо, баланын апасынын тилектери такыр башкача болчу. Ишенчек бала бул жакта жакындарына түйшүк салды. Ар бир үй бүлө, коомчулук бул жааттагы атайын азгыруучуларга зирек болушу шарт. Антпесе көөдөнү бош турган жаштарды ар кандай ыкма менен алдап согушка түрткөндөр көбөйүүдө дейт. 9-чу класска чейин толук класс жетекчиси болуп жүргөнмүн. Аскар ушунчалык бир чынчыл бала болгондо эч бир жалган сүйлөп бирөөдү алдап бир доошун көтөргөн бала эмес да. Ушундай бир балдардын бирөөсү Аскар эле. Апасы мугалим болуп кийин бизден азыр кеткен. Апасы менен биз байланышып турганбыз. Апасынын максаты мен окутамын, переводчик кыламын. Буга бир башкача бир өтө бир азгырган адам бар да, азгырган адам бар болуп, ошо азгырган адамына бир башкача бир жол менен азгырып кетти деп ойлоймун да. Апасы менен Бишкекте жолугушуп, бир жерде кичине сүйлөшүп отурганбыз. Апасынын эме эне, энеге эме мындай күндү салбасын экен да, ыйласа эч ким чыдап болбойт да. Сириядагы согуштук аракеттерге катышып жүргөндөрдүн Лейлек районунун учурда такталганы 4 киши. Райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкери Айбек Эрматовдун айтымында, учурда аймактан атайын жаштарды азгырып алып кетип жаткан учурлары жок. Бирок миграцияда же Ошто, Бишкекте жүргөн жаштар мындайларга кабылып жатканын айтат. Акыркы учурда күч кызматтары да бул жаатта алдын алуу чараларын күчөткөнү менен чек аралаш аймакта кошуна өлкөдөн келчү коркунучтарда кошумча түйшүк болууда дейт. Тажик Республикасынын аймагында экстремисттик уюмдар көп болгондуктан биз чек арада мыйзамсыз миграция багытында иштейбиз. Ошо Тажикстандан качып чыгып бул жакта жашынган жарандары боюнча бизде райондук мамлекеттик администрацияда дин комиссия түзүлгөн. Имамдар менен биргеликте ар бир айылдарга барып элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнбүз. Ал жерде ошо дин боюнча, жихат боюнча Сирияга ошо Лейлек районунун жарандарын барбаш үчүн бардык профилактикалык түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнбүз. Аскарбек Бакыбековдун аракети боюнча атайын кылмыш иши козголуп, тиешелүү кызматтарга өткөрүлүп берилген. Сирияга кеткендер же кайра келгендер, жалданма азгыруучуларга байланыштуу жалпысынан Баткенде 14 кылмыш иши козголгон. Облустук прокуратура кызматынын демилгеси менен аймактагы өспүрүмдөрдү ар кандай мыйзамсыз агымдарга азгырылуу, андай учурлардын алдын алуу жана кызматташуу багытында атайын түшүндүрүү иш-чаралары да башталды. Иш-чарада жихат түшүнүгү, туура эмес багытты тандап алуунун кесепеттери, азгыруучу жана жалданмалардын аракеттерине бут тосуу маселелери айтылууда. Демилгесилер болсо өспүрүмдөргө айрыкча коомчулукка туура диний багыт берүү, жарандарды Сириядагы согуштук аракеттерге азгыруучулардан четтетүү маселеси зарылдыгынын жаралганын айтышат. Баткен облус прокурорунун орун басары Гүлнара Кашкарова кооптонууну жаратып жаткан өзүн ислам мамлекети деп атаган топтун аракетине бут тосуу үчүн мындай чаралар өлкө боюнча уюштурулушу абзел дейт. Чарабыздын негизги максаты бул жаш өспүрүмдөргө жана экстремизм, терроризм маселесин туура түшүндүрүү жана ислам дининин багыттарын туура түшүндүрүү болду да. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, бул маселеге биздин кичинекей республикабыз эмес, бүткүл дүйнө азыр кооптуу акыбалда туруп атат да. Ушул нерсе болуп калчу болсо, ушул жаш өспүрүмдөрдү бизге жардам берүүгө чакыруу, биз менен байланышты өркүндөтүү жана жаш өспүрүмдөрдү арасында профилактикалык иштерди күчөйтүү максат болгон ушул. Сирияга кеткендердин арасынан Баткен облусу боюнча 17 кишиси ошол жактан каза болгону тууралуу маалыматтар бар.
Баткен облусу ички иштер башкармалыгынын өкүлү Жамалидин Мамытбеков Сирияга барып, ал жактан жакшы жашоону элестеткендей шартты, абалды таба албай, кайра качып келгендерге түшүндүрүү чаралары менен кошо катаал жоопкерчилик да бар экенин айтып, согуштук аракет жүрүп жаткан өлкөгө жаштарды азгыруу ар түрдүү жолдор менен жүрүп жатканын кошумчалайт. Түшүнбөчүлүктөн интернеттеги Одноклассник, WhatsApp, Facebook аркылуу азгырылып Сирия мамлекетине кетип атышат. Анан ал жактан беш жараан кайтып келген, алар боюнча кылмыш иши козголуп, түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп атат. Сирия барып келгенден кийин кылмыш иши биз тараптан аныкталып, улуттук коопсуздук кызматына өткөрүлүп берилет, ал жактан иш козголуп. Учурда Сирияга кеткен же кайра келгендер менен иштөө, калыптандыруу боюнча атайын программалар жок. Негизги эле коомчулукка белгилүү болгону, кылмышы далилденсе жоопкерчиликке тартылары айтылат. Ал эми коомчулук колу кошуна болсо этияттык мамиле жасап жектеп калаары да белгилүү. Укук коргоочу Хайтали Айкынов болсо азыркыдай аракет менен абалдан чыгуу кыйын экенин айтат. Анын пикиринде мамлекеттик мекемелер жаштарга билим берүү менен чектелбей, тарбияны да бирдей алып жүрүү, советтик доордон калган жазалоо системасынан алдын алуу ыкмаларына басым жасоого мезгил жеткен. Биз Советтер Союзунун курамынан чыккан мамлекеттер жаштарды, өспүрүмдөрдү тарбиялоодо мурдагы тоталитарный системалуу тарбия окуу берүү системасынан чыккандан кийин ошонун кандайдыр бир жетишпеген жерлери бар. Ооба, Советтер Союзунда атеисттик көз карашка тарбиялаган. Анда эми катуу режимдер болгон, башка болгон. Мурда Сирияга барып, мен дин үчүн жихадка барам деп согушуп келген адамдар болгон эмес. А бизде аз болсо бирден экиден пайда болот. Эми ошолорго жараша шарт түзүшүбүз керек. Аларды кайра калыбына келтириш үчүн түрдүү жардамдарды, өздөрүнү реабилитация кылганга, анан ошого коомчулуктун көз карашындагы тыюу салуу жолу менен мен ойлойм, маселе чечсе, тыюу салуу эми кандайдыр убактылуу натыйжаларды бериши мүмкүн. Бирок түбөлүктүү Сирияда согуштук аракетин жүргүзүп, жихад жарыялайбыз деген ислам мамлекети террордук тобунун катарына азгырылгандарга бут тосуу, алдын алуу же алар менен иштөө боюнча атайын ишмерчемдер да, колдонмо адабияттар же программалар иштелип, коомго сунушталы элек. Азгырылган жаштар боюнча атайын анализ жүргүзүлүп, алдын алуу чараларына ылайык жаштар менен иштөөдө өзгөрүүлөр зарыл экени айтылганы менен, абал баягыдай эле турат. Балким кайра кооптонууну күчөткөндөй десек да болчудай. Буга мисалы акыркы убакта оор кылмыш жасап түрмөдө отургандардын качуусу. Дин таануучу аалым Кадыр Маликовго кол салып, чет өлкөгө качып чыккандарды тартсак болчудай. Жеңиш Айдаров, Атайын IWR радиосу үчүн. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радиоматериалдарды IWR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мейрим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.